Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бишкек шаары, 22 август 2024-жыл. Курс валюталарды көрүп алыңыздар. Саат 9дан бир аз өтүп калды, туугандар. Оң тарапта подписаться кнопканы басып, эгер каттала элек болсоңуздар, туугандар, катталып, видеого лайк басып көрүңүздөр. Анда эмесе баштайбыз. Туугандар, Жетиген акча алмаштыруу жайында: доллар 85 сом 50 тыйын, евро 94 сом, рубль 93 тыйын, сатуу 94,5 тыйын, фунт 105 сом 50 тыйын. Бул Жетиген акча алмаштыруу жайында: доллар 85 сом 50 тыйын, рубль 92,5 тыйын, сатуу 94 тыйын, евро 94 сом 70 тыйын. Евро өзгөрдү, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, рубль 93 тыйынга көтөрүлдү, туугандар. Бул обменкада рубль эми көтөрүлөйүн деп турат, мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар, 0,929, доллар 85 сом 50 тыйын. Обменканы чогуу көрүңүздөр, күнгө чагылыш көрүнүп атабы, кандай болуп атат, жазып кетиңиздер. Бул жерде доллар 85 сом 50 тыйын, Монейстримде рубль 93 тыйын, фунт 106 сом. Мурас акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар: доллар 85 сом 50 тыйын, рубль 93 тыйын, евро 94 тыйын, сатуу 95 сом евро. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Москва жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар болгон обменкаларды көрдүңүздөр, туугандар. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди калтырыңыздар.